Саламатсыздарбы, урматтуу телегөчүлөр. Сиздердин назарыңыздарда бүгүнкү маселе көрсөтүүсү. Негизи эле акыркы жылдары өлкө боюнча таза суу долбоорлору ишке ашып, ушул суу жетпеген айылдарда суу жеткирүү боюнча бир топ иш аракеттер жүргүзүлүп келүүдө. Ошонун катарында эле Жалал абад шаарын толук камтуу үчүн атайын долбоорлор жүргөн буга чейин дагы. Азыркы учурда ушу Жалал абад шаарында элдерге сууну керектүү деңгээлде берүү үчүн, сууну үнөмдүү пайдалануу үчүн ошондой эле бардык талаптары боюнча азыркы учурда ушул көп кабаттуу үйлөргө, ошондой эле жер үйлөргө дагы суу эсептегичтер орнотулуп келүүдө. Бүгүнкү күндө Жалал абад шаарынын Спутник, Көк Арткичи райондорунда ушул акыркы айларда мына ушундай суу эсептегичтерди орнотуу боюнча дагы бир топ өчүрүүлөр болуп жаткандыгы боюнча шаар тургундары дагы тынымсыз айтып келүүдө. Деги эле бул кичи райондордо толугу менен качан суу эсептегичтери коюлуп бүтөт, ошондой эле дагы эмне иштер аткарылып атат, бул боюнча биз атайын бүгүн кененирээк сөз кылмакчыбыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Жалал абад суу каналы башкармалыгынын башчысы Тыныбек уулу Зарыл мырза келип отурат. Саламатсызбы, студиябызга куш келипсиз. Алгач Зарыл мырза, мына өз чындыгында баягы таза суу долбоорлору ушул баардык район шаарларда өткөрүлүп келип атат да. Ошонун катарында эле Жалал абад шаарында буга чейин дагы бир топ суу түтүкчөлөрү алмаштырылды, жаңылануу иштери жүрүп атат да. Анан азыркы учурда эмне иштер жүрүп атат? Ошол эле мен жогоруда айткандай, Көк Арт, Спутник кичи райондорунда баягы линияларды орнотуу, суу эсептегичтерди коюу иштери жүрүп жаткан. Азыр ошолор канча пайызга келип калды? Саламатсыздарбы. Азыркы учурда бизде буга чейин айтып өткөндөй эле Спутник Көк Артта толугу менен бизде централь линиялар деп коебуз, суу түтүкчөлөрү толугу менен бүткөн бизде. Азыркы учурда мынабул көп кабаттуу үйлөрдө улоо иштери жүрүп атат. Буюрса мына октябрдын аягына деп пландаштырганбыз, ошо октябрдын аягына бүтсөк эски линияны толугу менен өчүрөбүз. Ошону менен 100% толуп бүтөт. Андан сырткары бизде андан кийинки биздин пландарыбыз мынабул АТРдин алкагында кошулган Ырыс, Ташбулак айылдары ошол жерлерде иш жүрүп атат азыр. Ал жердин дагы ошо линияларды суу түтүкчөлөрүн алмаштыруу иштерин жүргүзүп атабыз азыр. Эми ошо жогоруда эле Спутник, Көк Арт кичи райондорунда шаар тургундары ушул көп айтып атат да, суу күндө өчүрүлүп атат, ошону мындай мурун жай мезгилинде кылып койсо болбойбу деген ар кандай пикирлер да айтылып атат да. Ошо эмне себептен, эми азында кыш кирип келип атат да. Биз ошо жай мезгилинде сууну өчүрбөйлүк деп ушул айларга пландаштырганбыз өзү. Сентябрь, октябрьларга өчүрүү иштерин только ушул сентябрь, октябрьга деп. Буга чейин ошо алмаштырылуучу бүт көчөлөрдүн ар бир шкафтары деп коебуз, ошо ичиндеги суу эсептегичтердин баардыгы алмаштырылып толугу менен бүткөзүп бизге ошо жасап берген подрядчиктер өткөзүп берип бүтүшкөн баардыгы толугу менен. Азыркы иште, азыркы учурда биз өзүбүздүн мына суу башкармалыгы тарабынан жасалуучу иштерди жасап атабыз. Мына насостун станциялардан жаңы суу түтүкчөлөргө которуу жумуштарын, андан сырткары ошол эле көп кабаттуу үйлөргө улоо жумуштарын өзүбүз жүргүзүп атабыз аларды. Ошол жер үйлөр ошол себептен өчүрүүлөр болуп атат. Мисалы 5-6 домду бириктирип туруп бир күнгө өчүрүп бүтүрүп общий жалпысынан ошо 81 дом болсо ошого 10-дон даярдап туруп ошо бир күнгө пландаштырып өчүрүп анан кийин өткөзүп атабыз да. Ал эскилиги жеткен болгон үчүн, жанагы металлический трубалар болгон үчүн бизге сууну өчүрбөсөк биз иштеш мүмкүнчүлүгү болбой атат. Ошондон улам азыр өчүрүүлөр болуп атат да. Ооба. Кезек кезеги менен болуп атат да эми бул. Кезек кезеги менен. Буюрса муну азыр бир 15 жетпеген көп кабаттуу үйлөр калды, ошону бүткөн болсок болду, ошону менен толугу менен бүтөбүз биз. Жер үйлөрдө кандай болуп калды суу эсептегичтер? Канчалык? Суу эсептегичтер ошо Спутник Көк Арт толугу менен бүткөн 100%. Ар бир үйлөрдүн ошо эшигинин алдыларына биз өзү суу башкармалыгы тарабынан, мамлекет тарабынан кылынуучу жумуштарды кылып бүтүргөнбүз баардыгын. Эшигинин алдына алып барып
биздин өзүбүздүн территорияга чейин жеткирип бергенбиз, андан ичкери улап кетиш, элдер өздөрү улап атышат. Толугу менен бүткөн ал. Эми силер баягы суу түтүчүлөрдү толугу менен бүткөн деп айтып атасыңар да, толук бүттү деп. А бирок элдер тартып кетип, өздөрү алып кирүү жактары кандай болду? Алып кирүү жактары эми биз ал үйүндө болуп калат, болбой калат болгон малда ошо өздөрү улап атышат. Почти бир 60% уланып бүткөн жаңы. Суу эсептегич менен ичип атышат. Андан сырткары эми эртең бүрсү күнү биз муну айдын аягында жаңы линияга өткөрүбүз. Уже толугу менен эски суу түтүкчөсүн өчүргөн болсок, анан кийин массовый өтүп башташат да. Азыр ошо эски линияда бизде суу бар болгон үчүн көбү мына сууга муктаждык болбой, жаңы муктаждык болбостон өткөнү болбой атат. Азыр эми эскини өчүргөн болсо уже өтүшкө туура келет баардыгы. Эгерде уланбагандар болбосо, эски линияда өчө турган болсо суу жок болот да аларда. Ооба. А бирок ошону алдын ала түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атабы ошолорго? Алдын ала түшүндүрүү иштери ошо ар бир домкомдор менен көчөлөрдө биз рейд кылып айтып эле атабыз, кагаздарды таркатканбыз. Ушул сентябрь, октябрга деп айтканбыз. Анан тиги таш булак айылдардын азыр эмне жумуштар жүрүп атат азыр? Бул эми силерге жаңы кошулду да. Ал жакта жаңы кошулган бизге. Азыр абоненттерди тактап биз толугу менен өткөрүп бүттүк. Азыркы күндө бизде жанагы суусу жок, суу жете элек көчөлөр бар экен жаңы. Ошо жактардыкын, анан кийин суу жайындасы проблема болуп аткан жерлерди бүт ошо эсептеп чыгып, азыр эле таш булакта почти бир 3 км жакын центральный трубаларды алмаштырдык. Бүгүнкү күндө алмаштырып бүтүп калды уже. А негизи бүгүнкү күнгө чейин жалпы суу эсептегич коюлган канча абонент бар бүгүнкү күндө? Бизде спутник Когартка жалпысынан 2800, жер үйлөргө 2800 коюлду. Анын ичинен эми 81 дом көп кабаттуу үйлөр бар. Аны мынау толугу менен бүткөндөн кийин анан алар дагы пландаштырып атабыз. А так суу эсептегичтер бизде алып койгулган баардыгында жетишерлүү бар. Дачага, Петроградка, ошо жаңы кошулган аймактарга бүт алып койгонбуз. Суу эсептегичтер бар. Эми ошол эле учурда мынакей жогоруда айтып атасыз да, жаңы линияда эми бул жаңы түтүкчөлөр да коюлган да. Жаңы коюлган. Анан эми анда бүгүнкү күндө ушу көп кабаттуу үйлөргө улап атасыздар да, ошол мезгилде алардын ушу жер төлөсүндөгүлөрдүн көпчүлүгүнүн бир эскилиги жеткен да. Аларды эртең жаңы линияга бергенде маселе жаралбайбы суулар? Маселе жаралып атат. Аны айтып атабыз, буга чейин жителдер менен ошо жашоочулар менен сүйлөшкөнбүз, чогулуш өткөрөбүз, домкомдорду чакырабыз. Чыгышпайт. Бизге эң кол кармап аткан жери ошо подвал деп коебуз, азыркы айтып аткан жер төлөсүнө кирген. Бизге кичине проблема ошол болуп атат. Баардыгы өз өзүнчө эшиктерди кылып култап алышкан. Анан биз жаңы линияда азыр суунун басымы чоң болгонуна байланыштуу жаңыга улар менен подвалдар жарылып кетип атат. Ошолорду бүт баарын айтып, анан аны кайра өчүрүп коюгуз, өчүрсөк элдер ушундай суу башкармалыгы тарабынан оңдолуп бериш керек. Бул жер силер кылышыңар керек деген маселени көтөрүп атышат. Бирок ал нерсе бизге карабайт. Биз алып кирип эле улап беребиз, болду. Андан ары жагы ар бирин ошо өзүнүн менчиги болгон үчүн ошентип күлүштөрдү салып култап алышкан да. А эмне үчүн булар ошолорду эми култап алды деп эле коюп кое берсе, эртең маселе жаралат да, мына кыш келип атат да. А бүгүнкү күнү ошол домком эмес, ар бир көп кабаттуу үй менен иштесеңер кандай болот? Элдери менен жашоочулар менен чакырып ошол жерде жыйындар өткөрүп. Биз өзүбүздүн сунуштарыбызды айтканбыз, бергенбиз. Буга чейин күн ошол суунун төлөмүнө кошуп айына 15 сомдон 20 сомдон кошуп бересиңер, же болбосо биз ошону толук өзүбүзгө алайлы, өзүбүз карап берели деген маселени айтканбыз. Бирок ага элдер макул болгон эмес да. Эми ошону мисалы үчүн мен ойлойм да, ушул нерселерде бир алдын ала элдер менен бир айрыкча көп кабаттуу үйлөр менен бул ушул ар бир абонент менен сүйлөшүп чыгыш керек да. Себеби мынакей жогоруда бир туура маселе айтып атасыз, эртеңки күнү мынакей кыш келип атат, башка болуп атат, азыр мейли уладыңыз, эртең ошол жер төлөрүндө маселе жаралган болсо дагы суу жоктун тартыштары пайда болот да.
Биз ошону эми алдарына жасардан мурун алар менен сүйлөшүш керек да. Антпесе ушул маселе кете беребү деп отам да. Жо, азыр эми толугу менен эле алмаштырып атышат. Бардыгы жаңылап уже эскилиги жетип, өздөрү деле жашоочулар көрүп, подвалына түшүп көрүп атышат. Вообще болбой калганчы. Анан келип ошол общий ошол жерде жашоочулар 1800 сомдон 2000 жакын ар бир квартира чогултуп толугу менен алмаштырып атышат азыр. Биз ошол эскилиги жеткен немелерди, домдорду жазып берип атабыз, бул алмаштырыш керек депчи. Аларга ошо рабочий сантехник балдардан таап беребиз. Ошолор бүтүрүп атышат. Негизи мүмкүндү ошо өлкө боюнча таза суу долбоорлору ушул жүрүп келип атат да. Эми анын ичинде көпчүлүгү республикалык казынадан болуп атса, айрымдары ушул долбоор аркылуу ошол иштер жүрүп атат да. Негизи эле ушул бүгүнкү күндө ушул улан жаңы уланган түтүкчөлөр, азык суу эсептегичтер, линияны тартуу боюнча маселелер, булар кайсыл каражаттан ишке ашып атат? Ушулар боюнча да айтсаңыз. Каражат боюнча бизде 2019 жылы келишим түзүлгөн Европа өнүктүрүү банкы менен 50%. Бул жерде 8 миллион евролук проект общий. Бул жерде 50% грант, 50% бул кредит болуп эсептелинет. Бул ошо суу башкармалыгы тарабынан кайра кайтарылат бул. Ал 50 миллиондогу эмнелер оңдолду, эмнелер каралат? Азыр бул жерде 130 сом менен айтып бергенде 130 миллион сомдук эми суу, таза сууга иштелип атат. Бул жерде андан сырткары эң основной чоң суммабыз биздики. Саркындык сууну кабыл алуучу жайды реконструкция кылып атабыз. Ал жалпысынан 530 миллион сомдук проект. Ал жерде эле азыр толугу менен котлованнар казылып, бүт жумуштар башталган. Азыр почти бир 20%га жетип калды. Башталганда 1,5-2 ай болду. Мына 25 жылдын аягына бүтүрөбүз деп планаштырып атабыз азыр. Жалпы эле бүгүнкү күндө насостук станциялар канча шаар суу берүүчү? Бизде насостук станциялар жалпысынан шаардын ичинде 33 скважина бар эле. Анын 21 иштейт, 12 запаста турат. Жайындасы жетпеген жерлерге кошобуз биз. Муну Таш Булак менен Ырыс кошулгандан бери общий 48 скважина болду бизде. Алардын абалдары кандай бүгүнкү күндө? Азыр ошолор дагы оңдолобу же болбосо алар жаңы кошулгандар эми мындан кийинки каражаттар менен эме алабы? Жок, ал жерде оңдой турган эми айыл жерде насос эле алмашылат. Насосторду бүт шаардыкын толугу менен жаңылап чыкканбыз бардыгын. Бизде запас насостор да кеңир эле, андай суу жетпей калды деген нерсе болбойт. Бизде ушул жаңы ушул иш жүрүп аткан жерде гана сууну өчүргөнүбүзгө ошондой эле проблемалар менен өчүрүлүп атат суу. А так шаарга суу жетпей калды, жайындасы суу жетпей калды деген, мына жайындасы мына 4-5 этаж деп спутник көгөртте айтылат эле. Мына буюрса жаңы кошулган көп кабаттуу үйлөрдүн бардыгы эле өздөрү айтып атышат, мына давление жакшы болуп калды депчи. Эми азыр ушул аймактарды ирээлештирүү боюнча ушул Ырыс айыл аймагынан дагы бир топ айылдар сиздерге кошулду да. Анан бул жерде дагы жетпеген, таза суу жетпеген айылдар да бар экен, аларда маселени кандай кылып чечип атасыңар? Жетпеген жерлери көп, ал жерлерди тактап чыкканбыз. Ошол буга чейин айткандай эле суу түтүкчөлөрүн тартып атабыз, насостун станцияларын ремонт кылып атабыз, керектелүүчү нерселерди алып барып атабыз баарын. Быйылкы жылы берилбейт, бирок кийинки жылдардан ишке ашабы, кандай болот аларды? Жок, быйыл бизге өтөрү менен эле ошол Таш Булактан 3 километр, мына Ырыстан почти бир 2 километрге жакын жаңы суу түтүкчөлөрүн алмаштырдык уже. Электр энергияны үнөмдөө максатында биз мынул скважиналарды бүт бири биринде улап мындай кольцевать этип атабыз. Негизи биз жогоруда айткандай эле ушул жай мезгилиндеринде шаарда ушул маселе пайда болот эле да. Буга чейин ошол көп кабаттуу үйлөрдө, айрым жерлерде ушул суунун напору аз болуп жетпей калат депчи. Ошол маселелерден эми чыгуу үчүн атайын ушул суу эсептегичтер да коюлуп атат да бүгүнкү күндө. Ошо баягы сууну
bir ünümde faydalanı üçün aşça bir işletme boyunca ne güzel bir özgürlüğü var mı? Özgürlükler var. Özgürlükler var. Özgürlükler bu kaçay mı? Sımı ucakta, Center ucakta, Pushkin'a, Gorbalin'ca taraflarda. Sputnik menen Kogart'tan başka yerde biz siz özünüz öyle şağırdın söz problemi oldu degenlerse yok da. Sudan problemi yok. Engeli böyle yer oşol Sputnik menen Kogart. Bu yıl buyursa alacaktığı tolgu menen bütöt. Bulacaklarga tolgu menen su eseptegisler koyulgan. Oşol nesevinden bulacakla su gengeri cedet. Негизи эми абоненттер эми жогоруда иштер жасалып атат да. Ошол жаңы түтүкчөлөр коюлуп, суу эсептегичтер коюлуп, эми анын төлөө абоненттердин төлөө жактары кандай болуп атат? Төлөө жактары бизге 12 сомдон бир куб суунун баасы шаарда 11 сом 90 тен. Анан ай сайын бизде ошо М-банк аркылуу бүт ошол электронный жана төлөмдөр аркылуу төлөшөт. Бизде өзүбүздө деле касса бар. Анан эгерде төлөбөстөн узакка созуп жана экинчи айга өтүп кеткен болсо биз ошол азыркы коюлуп аткан жаңы линия ошол дагы төлөмдөрдүн дагы максатын алдын алууда. Ал өчүрүшкө бизге ыңгайлуу. Ошол жактарда. Эми буга чейин баягы көбүнчө мына ушул чоң-чоң бир сууну көп иштетүүчү ишканалар бар да. Мына ошол эле мойкалар бар, автомойкалар. Башка жерде аларда маселе жокпу? Жок, аларда маселе жок. Баягы төлөнбөй калуу, башка деген нерселер. Жок. Төлөнбөй калуу деген нерсе жок. Бизде эми төлөнбөй калса, ошол күнү эле өчүрүп бергиле десе, ал боюнча иштеген бөлүм бар. Өчүрүш керек болсо, сразу өчүрүп беришет ошолго. Негизи эгерде ушул толук кандуу жана жогоруда айткандай суу эсептегичтер түтүчөлөр коюлса, канча пайыз шаар таза суу менен камсыз болот? Шаар өзү 100% эле камсыз болуп жүргөн. Толугу менен эле камсыз болот. Толугу камсыз болот, э? Бардыгында эч кандай маселелер жок. Рахмат, алтындай убактыңызды бөлүп, мына ушу бүгүнкү күндөгү Жалал Абад шаарындагы таза суу боюнча аткарылып жаткан жумуштар, ошондой эле мынакей суу эсептегичтер боюнча жаңы линиялар боюнча айтып өттүңүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Жалал Абад шаарындагы таза суу долбоору боюнча сөз кылдык. Мында азыркы учурда ушул Спутник Көгөрт кечи райондорунда жаңы линиялар тартылып бүткөн, ага суу эсептегичтерди киргизүү боюнча иштер жүрүп жаткандыгына байланыштуу. Чындыгында баягы өчүрүүлөр болуп жаткандыгы боюнча ушу шаар тургундары тарабынан дагы айтылып жаткан. Бул дагы болсо азыркы учурда ушул шаар тургундарына бир шарттарды түзүп берүү максаты болуп жатыптыр. Албетте эми саналуу күндөрдөн кийин бул нерселер дагы ишке ашып кала турган болсо суу өчүрүүлөр болбойт деп мына азыр жетекчиси да айтып өттү. Ар дайым жергиликтүү тынчтык, элибизде биримдик болсун. Көрсөтүүнү алып барган мен Ильяс Турдубайұлы болдум. Кийинки көрсөтүүдө амандашканча саламатта калыңыздар.